өз ара жардамдашуу мезгили деп аталат. Сүлүктүү шаарындагы иш-чара пандемия шартында калктын калың катмарына колдоо көрсөткөн мигранттарга ыраазычылык билдирүү саамалыгы менен башталды. Жергиликтүү жашоочулардын ишкердик, экономикалык, саясий лидерлик жөндөмдөрүн арттыруу учурдун талабы. Буга ылайык шаар тургундарынын өнүгүүсүнө өбөлгө түзүү максатында өз ара жардамдашуу мезгили аталышындагы окутуу тренинг өткөрүлдү. Семинар тренингибиздин негизги максаты ошол шаарыбыздын аймагында жашап жаткан аялдардын өз потенциалын көтөрүү болуп эсептелет. Дүйнөлүк деңгээлдеги практикалардан алган тажрыйбаларын негиз катары алып, биздин элибизге жеткиликтүү тил менен жеткиликтүү маанилүү нерселерди айтып, ар бир аялдын ичиндеги бир катылып жаткан жакшы терең сырларды ача алды деген ойдомун. Буюрса аялдарыбыз өзүнүн аял катары өзүнүн реализациялоого жана эне катары өзүнүн балдарыга туура тарбия берүүгө бир чоң бир бүгүн ачылыш жасады деген ойдомун. Облус жетекчилиги айыл чарбасындагы түшүмдүүлүктү арттырууда биогумус жер азыгын пайдаланууну кеңири жайылтуу демилгесин колдоого алып жаткан кези. Ушул максатта атайын адистерди чакырып, алдыңкы тажрыйбалар жайылтылууда. Анткени биогумус жер семирткичин алуу менен бирге айлана чөйрөнү таштанды калдыктардан тазалоого да жардам берет. Мен Советтер Союзу маалында 1 гектар жерден 90 центнерден будай алып бердим. Абдан жогору көрсөткүч. 1 центнерден 120, гектар жерден 120, 5 центнерден жогору алып бердим. Катрамда жерим бар, үйүм бар, ошол жакка колдонуп, үйрөнүп кылсам болот деген ойдомун. Бизде кичине аймак болсо ham, мындай суу тартыш болсо дагы, мына өзүбүз жылда мына банка эмелерге помидор, бадырын, капуста эккенге аракет кылууларды эгип, даже банкаларды эми өзүбүздөн чыгарабыз да. Честно кичинеге комшуларымча кичине жерден ошолорго айтып барып жеткизүүгө аракет кылам. Ошондой эле иш-чаранын жүрүшүндө керемет жашоонун жана ийгиликтин сырлары тууралуу пикир тажрыйба алмашуу болду. Шаардын жашоочулары өздөрүн кызыктырган суроолорго жоопторду алышты. Аракеттерибизди, өзүбүздүн максаттарыбызды, тилектерибизди унутуп калат экенбиз. Мен ушул бүгүнкү болуп аткан тренингден, бүгүнкү сиздин маалыматыңардан мен көп нерсе түрткү болду. Өзүмдүн билбеген ийгиликтеримди, өзүмдүн билбей жаткан аракеттеримди сезdim. Мен ойлойм, мындан кийин өзүбүз ушуга тилек коюп, максат коюп, ушу максатыбызды унутпастан, ушуну күндөн күнгө өнүктүрүп, ушул ийгиликтерге жетишебиз деген ойдомун. Шаарыбыздын мэри Рахманберди Эрматовичке жана вице-мэрибиз Марзия Эркиновага да аябай ыраазычылык билдирем. Себеби азыркы ушул коюлуп аткан маселелер аябай актуалдуу. Ошондуктан ушуну уюштуруп, коомдогу аялдардын баарын чогултуп, ар кайсы чөйрөдөгү аялдар келип отурабыз. Бул билим берүүгө дагы аябай мааниси чоң экен. Ошондуктан мен ойлоймун, келечекте биз ушундай эжелерибиздин, сиңдилерибиздин ушундай иштери менен ушуларды сыйынып көрүп, ушул аракеттерибизди ошого карата жүргүзөбүз деген чоң максаттарды коюп, семинардын ишиге ийгиликтерди каалаймын. Мындан ары да улана берсин. Өзүм каалаган бир мотивацияларды алдым. Мен бул азыр бул жерде эжелердин айткан сөздөрүн, ушунчалык бир энергия менен айткан сөздөрүнө бир таалим алып, бир мотивация алып, бир кандайдыр бир ойлор жаралды. Ал ойлордо балким ушул сиздер айткан сөздөрдү мен баардыгын жыйнап, кээ бир жактардан изденип, ар бир мектептин кыздар советтерине, кыздар кеңештерине барып туруп бир ушул боюнча бир кененирээк түшүнүк берсем, чоң эжелер түшүнүп атат, бирок айтабы айтпайбы биз билбейбиз. Ошон үчүн бул маалыматты көбүрөөк болушунча көбүрөөк адамга жеткизсем деген ойлор, пландар пайда болду. Өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнүн демилгеси менен уюштурулган керемет жашоонун сырлары кербени облустун бардык район шаарларында өткөрүлөрү күтүлүүдө. Каныша Яшымова, Бакытбек Саитов, Алтын бешик жаңылыктары. Капитал товара болот.